Рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандес балбандар! Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Калдай айылындабыз. Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта алдыңыздардагы кара жал таңга көктүн сиздерге бир маалыматын беребиз. Ат эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси Эмин бир ат тууралуу мүнөздөмөсүн, баасын сурайлы, достор. Эмин аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшы бекен? Шүгүр, рахмат, өзүң жакшыбы? Шүгүр, шүгүр. Аттын бир жаңысы келиптир, а? Жаңы ат келди. Баштары өзгөчө, алиги арабский аттар окшойт го негизи, а? Бул Бишкек, таза кан. Таза кандуу Бишкек, чуйский жылкылардан. Чуйскийлерден. Канча болду эми бизге келгенине мунун? Бизге келгенине бир 3-4 жыл болду. А, 3-4 жыл болду, мен жакында эле. Айында бир аксакал алыптыр деген. Жакында эле келди деп атпайбы? Бир аксакал алып. Мингиси жок. Жөн эле ушу үйүндө жатат экен, эч ким минбей, минген адам жок экен. Ошого буну караган адам жок деп мага сатты. Эме сатты деген мага. Аксакал сатып, минген адам жок депчи. Минген адам жок деп. Буну улагы эми эле улакка дагы эле көп чабылган эмес булчу. Бирок бир жолу, эки жолу күйөө бала сапар улакка салган экен. Аркасынан үйүнө келишип, улагы жакшы экенин көргөндөрчү. Жакшы пулдарга бербеген экен эле да. Ошол бойдон чабылбай турат экен. Мен алдым анан. Уже мактоо менен алдым. Кайт. Мактоолор менен, атак даңк менен келди дең. Улагы жакшы, любой жыйынга алып барып салып көрөр. Таза ат деди да. Ат ич баягыдай. Эк жазыштарында көрүнүп турат. Кайта элек бул только вперед, алдыга. Ошондо жашы канчасы болуп калды эми? Жашы 5 ай, 2 аси. 2 асы экен да? 2 аси болду. Жаштайында келген экен да биз Чүйдөн, а? Ha, бас жакы. Секен эле кел. Бойлуу ат экен бирок, а? Боюн 1.68 деп бердим. Боюн 1.68. Бирок ошондой чыгат, 1.70ке жакын. Салган 1.70 ат экен да. 1.70 нары берсе. Болду, ошону Эме? ушундай бастырып тур. Ден соолугу кандай, Эмил аке? Ушундай карап турарбы? Ден соолугу? А. Ден соолугу көрүнүп турат ама. Бүтүн ама эч жеринде о по деген, о бу нерсе деген вообще жок нерсе. Жакшы, жакындан путу колун тарт. Ат жаныбар жоош окшойт, а, мына пайпактарды Өтө. тактырып, а? Токтотуп тур ушундай. Мынакей. Туяктарында айып жок, а? Такалары барбы өзү? Такасы жокпу деми? Така жок э. Така ошон үчүн мындай кичине неме болуп атты. Такасы төрт тең така жок э. Такасы жок экен аттын. Такалатыш керек эле, эми такага алып барбадым. Мен Эми биз максат билесиң, сатыш биздики. Карасаң, чоң нерсе да. Чоң ат экен жаныбар. Кайт. Өтө тез анан. Бир кое берип койсо болобу? Кое берип кое берсин, эми адамдар ам жүгүргөн таша дейт да эртеге дагы. Бир кое берчи жаныбарды. Мына жүгүрүшүн караңыздар. Ушунчалык болот, а? Бир бир, а? Болду, көп. Бир бир болот. Болду, Ярмухаммад, атты кыйнабайлы укам. Бою 1.70ке жакын дедик, а? Ha, 1.70 нары берсин. 1.70 нары берсин да. Үйргө да Бир болсо болобу? Айгырга. Айгырга коюн эле экен, ачыгын айтайын. Коюн элек, а? Бирок өтө аңгени. Эми койсо болсо керек. Койсо болот. Канча дейбиз эми баасына? Таза нерсе эми. Баасына келелиби? Баасыны 4200 доллар. 4200 доллар. 4200 болду, а? 4200 доллар. 4200 доллар кеми бар. Анан доставкалар да болот. Соодалашып, баалашып көрөм дегендер ошол алдыдагы номерлерге байланышка чыгасыздар. Соодалашабыз, баалашабыз. Ha, бастырып кой. Эмил ака, соодаңызды берсин анда. Ha. Атты сураганга бериңиз иншалла. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Ha, бул.